329 социалдыга бергенден кийин 192'si мектеп болуп сметага кирген бир жылдык. Ошол кандай болуп экен, курулуп бүтүү кандай болду? Себеби 2017 жылы бул жаңы мектебибиз курулушу башталып, бирок токтоп калгандарды аягына чыгарабыз деген максат болгон да. Анан соңку кездери албетте мектептин курулушунда бир аз динамикасы жакшы. Жерибенин лицензиясынан түшкөн каражатты мектепке салышты. Ошондой эле чет өлкөлөрдөн Казакстан, Түркия жардам берип, Сауд Арабиядан жакында кредит келет экен. Ушундай динамика бир аз жакшыруу бар, жандануу бар. Бирок ошол эле учурда жалпы кыргалды алып караганда совет убагында курулган мектептер өтө көп болуп атат. Эскирди бардыгы 80% эскирди деп айтсак болот. 30-40 жылы, 29 жылы курулган мектептер бар. Ашар жолу менен мектептер өтө көп салынган. Баягы эгемендиктин алгачкы жылдарында жергиликтүү бийликти бюджетте акча жок, бирок акимдерге тапшырмалар берилип, элдин күчү менен салгыла деп болгон материалдарды топтоп келип, ашар жолу менен салынган мектептер 10 жылга жетпей кайра эле эскирип, кайра эле жаман акыбалга түшүпканда. Ошон үчүн былтыр ошо изилдөөнүн аягында биз рекомендациянын бири ашар жолу менен мектеп салууга мамлекеттик деңгээлде тыюу салынсын деп рекомендация берүү ушул болчу да. Анан биздин бүгүнкү чогулганыбыздын максаты ушул кырдаал кандай өзгөрүп атат, акыбал кандай, кызыл тизмеге кирген 12 мектеп эмне болду, дагы эле ошол эле чатырда мисалы ак талаада, ак кыяда чатырда окушуп суукта анан кайра үйлөргө көчүшүп кыйналып эле жатышкан. Акыбалда кандай, эмне болуп атат? Баткенде оор мектептер бар, мынакей бизге азыр директорлор келди, Баткенден, Таластан, Акташтан алардын дагы оюн угабыз. Жыйынга ийгилик каалайм. Бул жерден мен Евросоюзга терең ыраазычылык билдирем. Себеби Европа биримдиги ушул билим берүүгө терең көңүл буруп, бизге дагы чакан гранттар программасы менен бизге дагы колдоо көрсөтүп атат. Ошон үчүн ушул жыйындан кийин биздин кийинки максатыбыз кайрадан ушул мектептердин акыбалына кайрылып, кайра жаңы аналитикалык документ чыгаралы деген оюбуз бар. Мектептердин тизмеси менен картасы менен бизге чейин ЮНИСЕФ чоң изилдөө жарыялаган, билесиздер. Кыргызстанда мектептердин 80% структуралык жактан коопсуз эместир. Бул өтө мындай бир чоң сигнал десем болот. Өтө олуттуу мамиле кылып, албетте эми азыр экономикалык акыбалыбыз жол бербей атат, бирок башка бактарды да издеш керек. Эмне үчүн биздин жеке ишкерлер супермаркеттерди салышат, эмне үчүн мектеп салбайт? Ушундай чоң суроолор жаралат. Башка бактарды караш керек. Мынакей жер үй кеминен лицензиясынан түшкөн каражатты салганы булардан жакшы кадам болду. Дагы дагы ушундай кошумча каражаттарды издеш керек мамлекеттик деңгээлде. Эмесе мен анда сөздү узартай албай, анда ишти баштайлы. Кийинки анда бизге билим берүү министрлигинен келди, чоң рахмат. Архитектура азыр мектеп курулушуна тиешелүү адамдардын баары отурат ушул жердечи. Ошон үчүн жоопторго, биз суроолорго жооп таба алабыз.